Пайгамбарыбыз алейхиссалам Азирети Муазды учкаштырып алган эле дейт. Пайгамбарыбыз алейхиссалам жөнөкөй адам эле, жөнөкөйлүгү анын улуулугун туйгузуп турар эле. Ал киши сахабалардан жаш балдарды учкаштырып алат эле. Азыр кээ бир адамдар машинеңе салып алайыкка чейин десең, машинесин бая эле жууган, ошого мынтип анан салгысы келбейт, мисалы үчүн, кээ бирөөлөр. Жок, пайгамбар учкаштырып алат эле. «Эй, Муаз бин Жабал», — деди. «Эй, Муаз бин Жабал», — деди. Дегенде, «Кызматыңыздамын, пайгамбарым», — дедим дейт. Үч жолу кайталанды дейт. «Эй, Муаз бин Жабал», — деди эле. «Кызматыңыздамын, Аллахтын элчиси», — деп мен үч жолу айттым дейт. Дегенде айтты: «Кимде ким, — дейт, — ашхаду ан ла илаха иллаллаху ва анна Мухаммадан расулуллах деп чын жүрөгүнөн күбөлүк айта турган болсо, бере турган болсо». Көрдүңөрбү, чын жүрөгүнөн анан күбөлүк бере турган болсо. Күбөлүгү тил менен болот, анан чын жүрөгүнөн. Демек, жүрөк менен ишенип туруп, тил менен күбөлүк берсе деген сөз. И жүрөк менен ишенген дагы чын жүрөктөн ишенген болсо, чын жүрөктөн ишенип туруп күбөлүк бере турган болсо, ошол адамды тозокко Кудай Таалам арам кылып койду деди. Дегенде, «Аллахтын элчиси, адамдарга ушундан кабар берейин, адамдарга айтайынбы ушуну?» — деди. Дегенде, сүйүнүп калышсын, сүйүнчү алып алышсын, көңүлдөрү көтөрүлүп калсын дегенде, анте турган болсоң, алар буга таянып алышат деди. Ага таянып алышат. Кээ бир адамдар ушуну айта турган болсоң, «А, менин ыйманым бар экен, болду» деп туруп, намаз дагы окубайт, ороз дагы тутпайт, башка кылбайт. Билесиңер, бир окуя бар бизде. Пайгамбар алейхисалам айтат: «Кунту нахайтукум ан зияратил кубури». Мен силерди кабырларды зыярат кылгандан тыяр элем деди. Тыйган элем силерди деди. Фазуруха, эми зыярат кыла бергиле. Фаиннаха тузаккирукум бил ахирати, анткени кабырларды зыярат кылуу силерге акыретти эстетет деди. Эмне үчүн тыйган башында десе, адамдарда ыйман боюнча түшүнүк ордуна келе элек эле. Ширктен эми чыгып атышкан. Ошон үчүн кабырга барса, баардыгы эле ширк келтирип, арбактарга сыйынып, үйрөнгөн адат калабы, уйга жөгөн салабы деп, кайра ширкке кирип кетиши мүмкүн эле. Жок, эми ыйман айтылынды, даават болду, сабак болду, башка болду, ыйман толук болду, эми барса ширк келбейт деди да. Ошол сыяктуу ошол убакта ушул айтылынган болсо, анда амалдын деле кереги жок экен, от души айтып коебуз да, ошо менен эле бейишке кирип кете беребиз деген адамдар азыр деле бар го. «Ыйман биякта» деп ушинтет, «ыйман биякта» деп, «биз деле мусулманбыз» деп ушинтет, урматтуу бир тууганым. Эми аларга айтасың, бул алар муну окуган жок да, китепти, хадисте бирин бири толуктап турат дегенди билбейт эле да. Ошон үчүн антип айтсаң, ошого таянып алышат деди. Бирок эмне үчүн айтты пайгамбар? Анткени бир убакыт келгенде ушул ачык айтыла турган болот, урматтуу бир тууган, деген сөз болот да. Азирети Муаз ушул хадисти өлөр астында күнөөдөн коркуп гана айтты дейт. Айтпай койсом, кыяматта жооп берип калбайын деп туруп, күнөөдөн коркуп айтты. Болбосо өлгөнгө чейин ушуну айткан эмес экен.